Саламатсыздарбы, кымбаттуу бир жумадан бери биздин «Түгөйлөр» таймашын күтүп көрүп жаткан телекөрүүчүлөр! Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, кыргызстандыктар, бизди чет өлкөдөн көрүп жаткан мекендештер! Улуттук телерадио берүү корпорациясы Музыка каналында «Түгөйлөр» таймашынын жарым финалдык таймаштары уланууда. Саламатсыздарбы! Адаттагыдай эле бүгүн дагы биз жылдыздар менен жана ошондой эле жети дубаныбыздан тандалып алган түгөйлөрдүн арасында мыкты таймаштарды өткөрмөкчүбүз. Биздин экрандан алыстабай туруңуздар, «Түгөйлөр» таймашы уланууда. Баса белгилеп айта кетчү нерсе, бүгүн, албетте эле, өзүңүздөр мурунку жумаларда да байкагандай, ар бир түгөй жеңүүчүлөр катышып атышат. Тандоодо жеңгендер жарым финалга катышып атышат. Демек, жарыш кызык болмокчу. Андыктан келиңиздер, сиздерди көп күттүртпөй, алкыш арнаңыздар, биздин күйөрмандар жана телекөрүүчүлөр, сыналгыга жакыныраак отуруңуздар деп туруп, биз баштадык. «Түгөйлөр» таймашында жарым финал. Ассалам алейкум! Жылдыздуу түгөйлөр жана эл ичинен чыккан үй бүлөлөр арасындагы кызыктуу таймаш. Кайсы түгөйлөр жапжаңы темир тулпар ээси болот? Жеңүүчүнү аныктоого аз убакыт калды. Мындай эле сүзөйүн. Кана, кана, өйдөрөөк көтөрүш керек болуп калды окшойт. Давай, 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 бирке. Акыркы отургучуңуз. 25, 27, 28. Бет. Сиздики икс, сиздики икс. Экөөнү салыш керек, экөөнү салыш керек. Анда эмесе сахна артында колдорун даярдап, бир аз толкунданып, чекесине тер басып турган түгөйлөрдү тосуп алыңыздар. Бул жигит актер, бул жигит автор, бул жигит куудул, бул жигит алып баруучу жана, албетте эле, мыкты жаш үй бүлөнүн кожоюну. Тосуп алыңыздар, Бектур Усенов жана сүйүктүүсү Айзат. Ой, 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 ой! Кандайсыңар, кандайсыңар? Кош Ассалам келипсиңер. алейкум! Бектур машинаңызды айдап, келинчегиңиз маршрутка менен келди окшойт, бир аз кечигип келгендей. Жакшы элесиздерби? Чогуу эле келсеңиздер, жакшы болмок экен деги эле. Мурунку таймашта бул түгөй өзгөчө мындай бир характерин көргөзгөн, күчүн көргөзгөн. Бул сапар даярданып келдиңерби? Ооба. Ошондой эле оюн көргөзөсүздөрбү? Мен даярданып келдим эч. Айзат, маршруткада келе жатса даярданган жоксузбу, жетишпей калдыңызбы? Тамак жасап, үй жыйнап жүрдүм да. Үй оокаттары деп коюңуз. А бул пульттү тиктемей Даярданып атты. Жумуштан келбедим. Глобалдуу нерселерди сүйлөшмөй, политика малитика. Бирок эми ийгилик сиздерге! Рахмат. 2 жумадан бери биз жакшы көргөн, биз сыйлаган жылдыздуу үй бүлөлөр деги эле ута албай атат. Бул сапар сиздер утуп кетиңиздер эми. Буюрса. Жана эми ачык айтканда, оор эле болот. Биздин Кыргызстандын жети дубанынан эң мыктылар танданган. Сиздерге ийгилик каалайбыз, төргө өтүңүздөр, кол чабуулар! Ийгилик каалайбыз, бар болгула, кудайым буюрса, уткула, уткула. Улантабыз. Биздин кийинки оюнубуздун катышуучулары, урматтуу көрүүчүлөр, мурдагы таймаштарыбызда өзүнүн мыкты деңгээлде көрсөтүшкөн, бүгүн да утабыз деп келип отурушат. Бул Улан Шералиев жана Асель Шералиеванын үй бүлөсү. Шаңды тосуп алабыз. Жаркырап дегендей. Улан мырза, ассалам алейкум! Улан байке, кандайсыз? Жакшы. Кош келдиңиз! Даярдыктар? Жакшы. 7. Маанай? Ой, көп анда. Мына 7, 10дон 7би же 7ден 7би? Жок, 10дон 7 деп айта албайм, 7де 7. 7ден 7. 5. Жана 7. сизге балким билбей калдыңыз, сизде Кыргызстанда фанаттарыңыз аябай көбөйдү. Жеңе, сиз бир аз кызганбасаңыз болбойт. Ай, Санжар жана «Түгөйлөр» таймашындагы панданын номерин берчи дегендер эле көбөйдү бизде. Аябай милый экен, аябай сонун экен, ай, номуру бар болсо, WhatsApp бар болсо деп элечи. Байкадыңызбы, сиз го жыргап атасыз, жеңем бияк кабагы бүркөлө баштады. Бул жакта ийгилик. Маанай жакшыбы? Жакшы. Эмне, бүгүн мырзаңыз сүйлөбөй отур дедиби сизди? Мурункусунда көп сүйлөп койдуң эле деп. Жакшы эле, көбүрөөк сүйлөй бериңиз бүгүн. Эмне демек эле, эл карап атат, элдин ордунда эмне демек эле. Бир кол чаап коюңуздар төргө. Буюрса, буюрса, уткула. Ордуңуздарга узатабыз. Кезектеги чыга турган түгөйлөр деги эле мурунку таймашта рекордтун рекордун кылышты. Алыстан келишти, ашып ашып келишти, сапар тартып келишти. Ал эми бүгүн жарым финалда катышып турушат. Кол чаап тосуп алыңыздар, Жумакадыр уулу Калберди, Табылды кызы Насыйкат. Ассалам алейкум, саламатсыздарбы? Кош Саламатсыздарбы? келиптирсиңер. Силер акыры эми ушундай жайдан басып келип эле утуп кетет экенсиңер. Кыбыраган кырдашат деген ушулар экен да. Көрсө, мурункусунда байкагам, кармап туруп мотопиладай аралап таштабады беле булар. Эми бул сапар, Насыйкат айым, сизге бир суроом бар. Ким утап турган болуп атат ошондо? Буйруган. Буйруганыбы? Антпеңиз, биз деңиз, эй, биз деңиз, биз эле деп туруңуз. Мондай красавчик, шкаф, амбал, тумбочка күйөөңүз турганда. Анда эмесе алкыш арнап төргө узаталы. Алчаак сүйүктүү күйөрман, жарым финалыбызды улантабыз. Улуттук телерадио берүү корпорациясы, Музыка каналы, «Түгөйлөр таймашы», жарым финал. «Түгөйлөр таймашы», жарым финал, биринчи оюн. Биринчи оюнда кадимки эле тик так-то же крестик ноль, ошол эле. Бул жакта ботул челлендж менен ыргытат. Оюндун шартын түшүндүрөбүз азыр. Бөтөлкө турары менен кайра чуркайт. Бутулка ыргытылат. Барып нөлдү ыргытат же иксти ыргытат. Жеңүүчү аталыш үчүн эки жолу утуш керек. Катышуучулар, баарыңыздар чогуу келип бериңиздер. Анда эмесе азыр үчү кулак менен аныктайбыз, ким биринчи баштайт, Жакыныраак ким келип бериңиздер, экинчи биринчи баштайт. мырзалар, кана. Кайсыл түгөйлөр биринчи? Альман жуз кылабызбы, райл райл трис кылабызбы, райл? Опа. Так. Сиз биринчи баштайсыз, сиз биринчи баштайсыз, экөөңүздөр. Райл, двайл, трицл. Охо. Биз баштайбыз, э? Келиңиздер, сиздер эс алып туруңуздар. Сиздер эс алып туруңуздар. Бектур менен Калбердин үй бүлөсү баштайт. Түшүндүңүздөр да? Аха. Кармап алыңыздар. Бери могу чийин, могу кызыл турат го, ошонун биягын ыргытсаңыздар болот. Мына могу жерге, бияктан өтүп кетмей. Эң маанилүүсү, достор, бул дөңгөлөктөрдүн ичине эки буттан кириш керек. Хорошо. Бир эле бут кирип калса, саналбайт. Биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Анда эмесе кеттик, кана! Үч, эки, бир! Баштадык, хоп! Опа! Эй, бияк. Сиздики икс, сиздики икс. Экөөнү салыш керек, экөөнү салыш керек. Опа, жакшы. Кайсат? Өткөр. Аты, кайра келиш керекпи? Алайын. Жок. Сиз ыргытасыз, сиз ыргытасыз. Давай, Айзат. Хоп! Шашпа. Хоп! Ай, жакшы! Опа, өттүм эле, коюнук, коюнук. Сала бер ошо, сала. Кайра өтүш керек, кайра өтүш керек. Оп, оп! Хоп! Ай, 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 ай! Давай, давай. Эме, Айзат, оюн бүтүп калбадыбы? Колуң күйүп атат. Бир кол чаап коюңуздар. Азырынча утуп элексиздер. Сиздер экинчи түгөйдү дагы эки жолу утушуңуз керек. Сиздер анча эс албай туруңуздар, балким утулуп калса, кайра чыгасыздар, э? Утулуп калса, кайра чыкканга дагы бир мүмкүнчүлүк бар. Сиздердин Улан Улан. мырзанын үй бүлөсү, келиңиздер. Асель, келиңиз, даярбыз, э? Мына икстерди ала келели. Бул жак тың экен, байкадыңар? Эй, шамдагай экен булар. Икс силерге, ноль силерге. Кана. Даярбызбы? Даярбыз, э? Даярбыз. Үч, эки, бир, кет! Баштадык, хоппа! Опа, карачы секирген! Сиз баштабай туруңуз, өткөндөн кийин баштаңыз. Мына эми баштаңыз. Башта. Сиз өтүп келиңиз, өтүп келиңиз. Өтүп келиңиз кайра. Шашпай, жайыраак, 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 жайыраак. Жолун тороп койсоңор болот. Жайыраак. Кийинки катышуучулардын. Жайыраак, жайыраак. Ай, ай, ай! Жайыраак. Болду. Жайыраак. Кана, кана, кана! Баракелде, баракелде! «Түгөйлөр таймашы» жарым финалдык жарышта биринчи оюндун жеңүүчүлөрү деп Жумакадыр уулу Калберди табылды, кызы Насыйкат тандалды. Куттуктайбыз! Куттуктайбыз, куттуктайбыз! Бир ачкычты тапшыралы. Ошентип, биринчи ачкычты силердин үй бүлөгө тапшырабыз. Эй, жаман шустрый экенсиңер, эй. Азаматсыздар, ийгилик. Азаматсыңар. Сиздерге да ыраазычылыгыбызды билдирип, азаматсыздар. Азырынча эми эле башталып атат, баары жакшы. Бектур, нормально эле баары же эмне, алмаштырайынбы адамдарды? Баары жакшы, болду. Сом берип койгон да болсо магачы, билесиң да, мен взятка алам, честно, мен айткан эмесмин деп. Түгөйлөр таймашын улантабыз, бир кол чаап коюңуздар. Алдыда экинчи таймаш. Экинчи таймашта биз азыр мырзаларды чакырып туруп, айымдары канчалык деңгээлде күчтүү экенин чогуу текшермекчибиз. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Бихом компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Бихом компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, iTravel жардам берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү биринчи ата мекендик такси, Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Ресто Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпосу уйларын сунуштайбыз. Тофино, жемиш даамдуу маанай. Урматтуу көрүүчүлөр, Түгөйлөр таймашынын экинчи оюну «Ачууланбачы жаным» деген оюнду азыр баштайын деп турабыз. Бул оюнду баштаардын алдында биринчи мырзаларды чакырабыз. Биздин айымдар канчалык деңгээлде күчтүү, оң колбу же сол колбу же башыбы, кайсы жери күчтүү, азыр сиздер менен бирге көрмөкчүбүз. Жигиттер, мырзаларды келгиле. чакырабыз. Ал эми айымдар болсо мындай чабышат. Кана. Чаап көргөн жокмун. Так. Көргөн эмесмин. Урмат Борчаев. Урмат Борчаевдин үнү керек болсо ударга чейин жазылып кетиптир. Урмат досум, ысык салам. Анда эмесе кеттик. Так, мырзалар. Жубайлар күчтүү негизи. Негизи меники сабайт. Сабайт, э? Ооба, ударын билем мен. Мына, болгон болгондо эле айталы. Болгон болгондо Сабайт. айталы. Бектур, жаңы эле Ушул жерден кыргыз элин айта албасам, башка жерден. Ооба, убакыт эме. Өзүң жаңы эле үйлөндүң. Ооба. Жаңы эле үйлөнүп, ушунча томок жеп атасың. Уже. Бирок азаматсыз. Ушуңуздан жазбаңыз. Баарыбыз эле ошентип келгенбиз. Кеттик анда. Жалпысынан сумма эсептелинет. Оң кол менен бир урат, сол кол. Сол кол менен бир урат. Экөөнү кошкондо. Анан баш менен Баш үчөөнү менен кошкондо, баш менен сүзөт. Ошондо үчөөнү кошкондо канча килограмм болот? Ошону Бул айтасыздар. Күчтүү ченегич аппарат негизи көбүрөөк көрсөтөт, ошон үчүн мындай өзүңөр байкап туруп көбүрөөк айтсаңар да болот. Баары эле өзүнүн тайзын сезип калат да, муну ургандарчы. 1000 килограмм, 1000 килограмм уруп. Уверенный болуп. Ошондуктан азыр оң кол, сол кол, жалпысынан баш менен Бектур. Соодалашууну баштадык. Канча Баягындай айтабыз? эле получается, туура тапсак, анда балл саналат, э? Туура тапсаң, даана так килограммына чейин таптасаң, калгандары андан өтүп кетсе деле ачкыч аласыңар. Андан көп болуп кетсе деле. Кийинкиси дагы андан азыраак болуп, андан көбүрөөк болуп калып, негизи даана так тапсаңар. Эгерде эч ким жетпей калса, эң көп урган ошол утуп кетет. Бул жерде силер жубайларыңарды канчалык деңгээлде жакшы билесиңер, мына ошону аныктап атабыз. Бектур, айта берсеңиз болот. Сиз Меники канча? жалпысы 1112. 1112. Туура эле айттымбы? 1112. Ха, Калберди. 1200. Ох, ата. 1200. Ундун баасын айткандай эле айтып койду го. Так, так, так. Иним, 1200. Кеми жок. Алсаң ал, албасаң. Шур дегенде 1200. Сиздикичи? Улан. Меники 1800 деп айтайынчы ар жак. Жок, 2000 болбой кетти уже. 1800, оң кол, сол кол, башын Башы кошкондо. менен. Сотрясение. Сотрясение болгуча, э? Канча? Сиз негизи көбүрөөк удар жеп калгандай көрүнүп Жок, атасыз. эч ким даана таппай калды, эч кимдики туура келбей калды. Анда эң көп урган утуп кетет. Анда могу акыркы канча? 1801 деп койгулачы меникин, пожалуйста. Жок, эч ким жетпей калганда, мунун такыр айырмасы жок болуп калат. Айырмасы жок болуп калабы? Араңардан кимиси эң көп урса, ошол ким көп айткан эмес, ким көп урса. Все, түшүндүм, анда нормально. Анда 1112 сиздики калды. Туура эле кала берсин. 1200. Сезондо арзандаган жокпу кичине? 1200 бойдон 1800. 1800. Сиздики высший сорт окшойт. Өзүм. Эң аз сан айткан биринчи баштайт, Бексур мырзанын жубайы баштайт. Давай. Андан соң Калберди мырза, андан соң Улан мырзанын жубайлары. Сиздер экөөңүздөр бара бериңиздер. Айзат айым, келиңиз. Айзат айымды чакырабыз. Бектур, сиз жанында келип айтып турсаңыз болот ыкмаларды, оң канат, сол канат. Мастер класс көрсөтүп турсаңыз болот. Мен соккондой эле, э? Так, Айзат айым, ийгилик сизге. Кана. Айзаттын бир тууган байкеси боксер. Э. Мастер Канда бар экен да, канда бар экен, э? Канда бар. Ошон үчүн 1112ни. Ошон үчүн катуу Туура эле так. удар менен эле чаба бермин. Туура так урсаңар. Мен азыр калькуляторумду алып чыгып алайын. Сөзсүз утасыңар. Айзат, шашпай туруңуз, шашпай туруңуз, сабыр кылыңыз. Эми эле бокс болуп келдик, э. Давай, давай, давай. Даярбызбы? Бектур. Даярбызбы? Оң кол, сол кол деп көрсөтүп койсоңуз болот. Акыркы жолу качан удар урдуңуз эле, Айзат? Кечээ кечинде салам. Жаңы эле токмок. Даяр болсо, кеттик ана. Үч, эки, бир. Оң кол менен кетти. Биякта эч шашмайдын кереги жок, даярданып. Даярданып, концентрация. Дем алып туруп. О-хо-хо! Так. 442. Точно. 442. Плюс 442. Эми сол кол менен 600 уруш керек, 600. Жок, баш менен болобу же болбойбу? Үчүнчү баш менен. Анда башка калтырып коеюнчу очко. Биздики 1112 эле. Токто, даярдан, даярдан, даярдан. И мындай эмес, э, мондай. Мындай, э, мо. Давай, давай, давай. Этият бол, нокаутка түшүп кал, урматтуу. Тийбей калбадыкпы? Кайра чапса болбойбу экинчисин? Болбойт. 195. Эми головой жеткир. Эми головой кеминде 400 уруш керек болот, Айзат. 195 болду эми. 400, давай. Прям монча. Айзат, мындай чуркап в келип принципе, түшсө да болот. Чуркап келип разгон кылсаңыз деле болот. Жок, сүзүп албай анан эми. Сүзө албайм. Мына мен страховкага. Жерди да карап кой, чалынып кетти бияка. Нет, может, мындай эле? Мейли. Катуураак, эй, Айзат. Даярдангыла. Бир, Мурун эки. Мурун менен сүзмөй жок. Все, я сама. Давай. Мәссаға, Бектур, мәссаға. Нет. Жанагы левый менен, э? Плюс 110. Плюс 110. 747. А так жана левый менен тийсең, блин, аяка тийбедиң белең бир жолу. Ошондой эле, э? Ошондой кылыппы? Сонун болмок. Жалпысынан 700. Бул дагы жаман эмес. 747. Аз жак отургуда да кудайын түлөңүлө. Тийбей калса экен, Тийбей калса экен, тийбей калса экен. Анда эмесе, кеттик. Калберди мырзанын үй бүлөсү, келгиле. Насихат айым азыр канчаны чабат, сиздер менен бирге көрөбүз, келиңиздер. Негизи мурда кандай удар чаап жүрдүңөр беле, көрдүңөр беле? Жолдошуңузду чаап көрдүңүз беле, жок? Бирок мен азыр таң калбайм, эгерде биздин бул ударыбызды жеңебиз брак кылгыча уруп таштаса, талкалай кирсе. Кана, колдоочулар барбы? Насыйхат деп кыйкырып турабыз. Насыйхат айым, даярсыз да, э? Даярсыз, э? Эң негизги, урматтуу досум урмай жок. Бул дагы бирөөнүн баласы. Мен Кана. эки передачаны алып барышым керек. Үч, эки, бир, кеттик! Шашпай, даярданып. Массага! 525. 525. 525. Сол кол менен гана. Даярданып, даярданып. Сол кол менен 493. Плюс. 93 эми. Эми баш менен. Баш калды. Сиз эми секирип сүзүшүңүз керек экен. 17. Жете, жетет. Боюңузда, чекеңизде турат. Мындай эле сүйлөйм. Кана, кана. 52 болуп калды. Плюс 52, 1070. 1200гө жетпей калды. 1200гө кичине жетпей калды, 130 гана жетпей калды. Жаман эмес бул дагы. Улан мырза, келиңиз. Сүйүктүңүздү тиякта отуруп берип аттыңызбы газдан? Колдон келишинче дедиңиз. Колдон келишинче эми. Бул бияктан беширбаган менден ашырат да эми, жетпей калсам туруп. 1800 дегенбиз, э? 1800. 1800дү, вау. Былчытчы. Сен машык аласызбы? О, ооба эле. Капталга уруп алчы. Ай. Улан, оле, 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 оле. Бир нерсе болсо чалсаңыз болот. Мен билем, телефон доверияга чалабыз. Макулбу? Анча чүнчүп кетпеңиз, баары жакшы. Байкап турам. Конечно. Бир кол чаап коюңуздар. Капталга уруп алчы. Анда кеттик. Бизде соода менен 1800 дегенбиз. Бирок канчалык деңгээлде ошого болобу, болбойбу, чогуу байкайбыз. Кеттик. 3, 2, 1. Оң кол. Шашпа. Иштебей калды го. Коркуп атат болуш керек уже. Разгон. Үйлөнүп туруп. Андай эмес. Акыры жакыныраак. Тийип кетсеңиз деле эсептелип кетет. Жакыныраак тур. Колуңду разгон менен. Үй, жакын бара албадың сен. Сен оң бутуңду мындай кыл. Түз. Насыга! Шайды жетпей калды. 454. Далее болду. 454 плюс. 454. Сол кол менен. Сол кол менен. Гүл. Мындай. Гүлөн. Гүлөн. Мындай эле разгон менен мен чапкандай эле чап жака. Ударыңыз болсо. Плюс 300. 354. 54. Надежда, башта эми. Эми азыр сиз 1800 дегенсиз, азыркыга чейин 800, баш менен 1000 уруш керек азыр. Чуркап келип Ошондо туруп сиз эле. эки жолу сальто секирип туруп сиз Бирок ишиңиз чуркап керек. келгенде этият болуңуз, чын эле сүз болбоңуз. Мындай жан, жан. Момундайынан келип туруп эле как жар жака. Жакыныраак бул, жакыныраак. Токтой, тийбей, тийбей тур. Жок. Сен тиги бутуң да жакындат кичине. Эй, ийилип тур. Эй, эй, арткараак тур. Сиздики бет менен чаккан. Сага. 165 плюс 165, 973. Тай, камгарая. Ошо менен. Ошо менен кезектеги ачкыч сиздердин алкышыңыздар менен Жумакадыр уулу Калбердин үй бүлөсүнө кетти. Улан мырза, алдыда эки таймаш бар. Баары жакшы, баары жакшы. Бектур, бир тууган, жакшы эле? Негизи Кетип калды элексиңер, э? Болду. Негизи айтат го, кичинекей кишилерден коркуш керек депчи. Жакшы келе атасыңар. Экинчи ачкычты алып кетишти, куттуктайбыз. Үррү! Аскат. Мындай жөн эле, бул наезд эмес, жөн эле сурап коюп атам да. Мектепте канча атаман болгонсуз? Биринчи атаман болгон, балдарды деле кага түшсө керек мындай бир урганда. Мындай эле прямой нокаутка бир кол чаап коюңуздарчы бул. Оң кол менен, сол кол менен катуу кетти. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин эфирден алыстабай туруңуздар. Алдыда дагы сонун таймаш күтүп атат. Биз үчүнчү оюнду баштайбыз. Түгөйлөр таймашынын демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпо суйларын сунуштайбыз. Апельсино, жемиш даамдуу маанай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, түгөйлөр таймашынын башкы демөөрчүсү — биринчи ата мекендик такси, Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. Түгөйлөр таймашынын экинчи орун ээлеген үй бүлөгө iTravel компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, iTravel жардам берсин. Түгөйлөр таймашынын үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Бихом компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Бихом компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. Бул жашоодо үч нерсени эч чарчабай карай берсең болот: суунун акканын, өрттүн күйгөнүн, анан дөңгөлөк алмаштырып аткан бир мужиктин. Анткени тердейт, кыйналат, пышылдайт байкуш. Азыр биз айымдарды чакырабыз дагы, мырзалары канча мүнөттүн ичинде бул дөңгөлөктү алмаштыра алышат, ошону байкамакчыбыз. Эң кыска мүнөттө алмаштырган түгөй утуп кетмекчи жана бир ачкычты алат. Кол чабуулар! Айымдар, айымдар, келиңиздер. Кана, кыздар, келиңиздер. Сооданы дароо баштайлы. Негизи эле кандай үйдө Улан мырза кандай машинага? Оңдойт. Мындай Калберди кандай? техникага негизи кандай? Жакшы. Оңдойт? Азат өзү Бектурович. дөңгөлөк алмаштырат? Ооба, оңдоп коет. Жакшы, моторду өзү чачып, кайра салып, карбюраторлорун чыгара калып, ушинтет. Койчу, чын элеби, Бектурбу? Өзү оңдойт машинасын. Ну вот дөңгөлөктү билбейм. Дөңгөлөктү мен алмаштырып берип турам. Сиз, Бектур, таап келген акчанын баарын катып койсоңуз, столго эле оңдотмок өзү оңдоп, байкушум кыйналып. Анда эмесе кеттик. Ал тарс эткен баары тамаша. Айзат канча мүнөттө алмаштырып бүтөт? Алгоритмин айтып кетейин. Айырмасы жок, кайра сизден баштасак. Отуруп аткандардан баштайынчы, насыйхат, сиз айтыңыз. 4 секунд. 4 минут же секундпу? Нет, минут. 4 секундта выз выз супермен болуп калат. 4 мүнөт. Минута. Калберди 4 мүнөттө дөңгөлөктү алмаштырып коет. Улан канчада Улан? алмаштырат? 3 мүнөт. 3 мүнөт. Силердики Эми 4 сиз болсо, уже 3. 3,5. Үч Биз эле жарым. биринчи жолу болуп атат биз үчүн. Биринчи жолу дөңгөлөк алмаштырган табы. Биздики да Давление, 3,5. да. Биздики да алмашып калды. Сиздики алмаштыбы? Сиздики канча? 3,5. Кайра эле 3,5 болуп калдыбы? 3:25. 3:25, 3:25, 3 мүнөт 25 секунд. 25 секунд. Сиздики үч бойдон калдыбы? Ооба. 3, 3:25, 3:50. 3:50. Эсиңиздерге сала кетели. 3:50. Эгерде Ой, ушу 3,5. 3,5. Сүйлөшкөн болбойт. 3:30. А, 3:30. Ошо 3:30. 3:30, 3:25. 3. И 3. 3:25. 3:30. 3:30. Мен 1 мүнөттө 100 секунд бар деп ойлоп атам да. Көрсө, 60 секунд бар турбайбы, 40 секундту алып кетип калыптыр душмандар. Болду, алмаштырбайбыз, э? 3:30, 3:25, 3. Анда эмесе ошол эле шарт: 3 мүнөт деген баштайт, андан соң Калбердин үй бүлөсү, андан соң Бектурдун үй бүлөсү. Анда эмесе кеттик, Улан мырза. Улан мырзаны чакырабыз. Эй, караңызчы, мына эмгектенген колумдай сизге кечээ дөңгөлөктү мен далай алмаштырбайм, байкадыңызбы? Сиз ойлоп атасыз, эй, балкондо жүргөн эле ак бала. Жөн эле сүйлөп аткандарды кандай алат? Азыр сиздики кандай өткөн, чогуу байкайбыз. Баллонун ключ сизде. Азыр секундомерди баштайлы. Шашпай туруңуз, шашпай туруңуз, сабыр кылыңыз, баары жакшы. Улан. Дөңгөлөктү чечесиз. Чечем. Багажда башка дөңгөлөк бар, аны саласыз. Домкратты азыркы турган положениясына алып келишиңиз керек, азыркы турган түрүнө. Суурулуп кайра чыккандай кылыппы? Суурулуп чыккандай кылып. Мындай бошоп кетиш керек да. А, бошоп кетиш керек. Бошоп кеткенде секундомер дөңгөлөк до токтойт. конца катыш керекпи же катыбаш керекпи? Катыш керек. Катыш керек. Эми жанагындай кырт деп катырбаса да, бала катыш керек. Айдап атканда жулунуп кетпеш керек. А, болду. Болду. Даярбызбы? Кана, Уландын колдоочулары бар бекен? Ай, баракелде, баракелде. Анда эмесе чогуу эсептейбиз, кеттик. 3, 2, 1. Улан мырза, баштадык. Давай, давай, жаным, давай. Давай, жаным. Давай, давай, Улан, давай, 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 давай. У, давай. Көпкө чейин көтөрүлөт экен да. Давай, давай, Улан, давай. Асель айым, Улан 3 мүнөттө алмаштыра алат деген. Бол, Улан, бол, давай, давай, жаным. Руслан, Улан, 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 Улан. Давай, давай, Улан, давай, жаным, жаным, жаным. Давай, жаным, колуңан келет. Давай, давай, Улан, давай. Давай, давай, бол, давай. Бол, Улан, давай, давай. О, бир кол, бир колго. Давай, Улан, жаным, давай. Давай, Улан. Абайлаңыз, машина ордунан жылып кетпесин. Давай, Улан. 1,5 минута калды. Давай, Улан. Давай, Улан. Аягында жүрүп. 1,5 минута, Улан. Давай, давай, Улан. Бол, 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 бол. Эгерде Улан мырза Улан, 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 Улан. Улан мырза өзүнүн жубайы айткан так 3 мүнөттө Бит такси компаниясынын машинасынын дөңгөлөгүн салып бүтсө, давай, анда давай, алып жаным, келет. давай, бол, бол, колуңан келет, бол. Үйдөн такай кылып бересиң го. 2 минутта, Улан, 1 минут калды, Улан. Улан, 1 минут калды, жаным, давай, бол. Бол, Улан, бол, бол, бол. Бол, бол, 1 минутта калды, бол. Бол, жетесиң эгерде. Жолдо жылынбайт. 45 минут, Улан, 45 минут. 45, Улан, жаным, жаным, бол, бол, бол. Сизге дагы Дем күч берип туруңуз, дем күч берип туруңуз. Домкрат бошош керек. Домкрат жыгылып калыш керек. Давай, давай, Улан. Бир кол менен баллон көтөрүп, бир кол менен домкрат алып 30 секундта, Улан, 30 секундта, 30 секундта. Санап тур. Санап тур. 20 секундта. 20 секундта, Улан, бол. 15 секундта. Бол, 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 Улан, бол, жаным, бол. Улан мырза биздин таймашта, биздин деги эле түгөйлөр таймашында жаңы рекорд койду. 2 минут 47 секунд. Браво! Бирок сиз да азыраак айтсаңыз болмок экен. Улан мырза андан да эртерээк жетишип койду. Кандай сонун керемет. Эй. Куттуктайм сизди, рахмат. Жакшыбы? Баары жакшыбы? Бир кол чаап коюңуздар. Болушунча. Болушунча. Мен сизди ойлоп атып эле бир баллон бир кол менен көтөрүп туруп эле домкрат алып чыгып коет окшойт. Төртөөнү бирдей бошотуппу. Эй, төртөөнү. Баары жакшыбы? Баары жакшы. Бир кол чаап коюңуздар. Көрүп өтүңүздөр. Калберди мырза, үй бүлөңүз менен чогуу келиңиз. Сиздерди бул жака чакыралы. Бере коем. 3, 2, 1. Кеттик, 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 Калберди. Бердик. Давай, давай. Жолдо бузулуп калган учурлар болду беле? Баллон алмаштырган учурлар болду беле? Же болду элекпи? Болтура. Болтура, болтура. Көнгөн да. Давай, давай, бол, батырма. Бул негизи алыскы өрөндөн келип катышып атышат. Бул чөлкөмдө деген ой мындай дөңгөлөк далай жол жараса керек. Давай, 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 давай. Болду, болду, дөңгөлөк көтөрүлдү, болду. Карашы шылдатып аткан. Болду, эй. Тягынчы жолдо каласың. Давай, давай, бол. Чыккан. Калбердини колдоп келгендер барбы? Калберди эки колдоп экен. Вектор мастер-класс алып атасызбы? Бол, батпа. Бол, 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 бол. Карачай. Бол, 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 эми. Бол, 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 бол. Кана, кана. Калберди! Жетишебиз, жетишебиз, жетишебиз. Калберди! Жетишебиз, жетишебиз. Бол, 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 бол. Жетишебиз, жетишебиз. Бол, бат, бат, бат. 30 секунд. Бол, бол. Үйдөн алмаштыргандай бат, бат. Бат, бат эми, бол. Деги эле жубайлар сонун команда өтөт болуп экен. Бол, Бол, жолдо бол. Давай, давай, эле. Бол, бол, бол. Бол, бол, бол. Ой, давай. Давай, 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 давай. Ой. Давай, давай, давай. Ай, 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 ай. Давай, давай, 40 секундта. Бол, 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 бол. Бол, 40 Шашпа дейт го. секунд, бол, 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 бол. Улан шашпа дейт. Бол, бол, бол. 30 секундта түшүр, түшүр, бол, бол. Жетишесиң, бол. Бол. Шашкан ушундай болуп калат. Бол, бол, бол. 20 секундта, давай, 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 давай. Ашабыз, ашабыз, ашабыз. Жаным, давай, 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 давай. Бол, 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 бол. 10 секундта, бол. Куюн болуп кетти. 10 вентилятор. Секундта, 10 секундта, давай, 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 давай. Бол, бол, давай, давай, давай. Давай, бирге. Бол. Айланайнай, дагы бир рекорд жаралды бизде. 2 мүнөт 39 секунд. Ий, азамат экенсиңер, эй. Булар. Ассалам алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Айтып кетиңиз, канча жылдан бери пит стопто иштейсиз? Көп болду. Мында акыркы жолу жолдо качан дөңгөлөк жарылды эле? Жакында эле. Жакында эле, мындай тажрыйбага кете элек, унута элексиз. Сиз жакшы айдайт экенсиз. Эй, бол, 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 үйдөгүдөй, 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 ана, ана, үйдү алмаштыргандай деп, э? Бир алып шаардан коюңуздар, азырынча рекорд 2:39. Бирок сиздерге да айта кетейин. Жолдошуңуз жакшы билбей турбайсызбы? Сиз 3:25 дедиңиз эле, 2:39 эле кылып салбады. Азаматсыз, азаматсыз. Кана. Жакшы. Анда бизде Бектурдун үй бүлөсү. Жылдыздуу түгөйлөр дөңгөлөктү кандай алмаштырат? Азыр көрөбүз. Жылдыздарга келгиле, жылдыздар. Азыр келме, тигини ордуна коюп алалы. Кана, кеттик. Жылдыздуу түгөйлөр келип турат эми биякта. Бектур, ийгилик. Рахмат. Рахмат. Жана эл арасында айтып жүргөн хотя бы бир ключ берели сага. Ошо, хотя бы. Анда кеттик. Кана. 3 2 2 1, баштадык. Ого. Молодец. 7 секунд. 8. 10. Эй, эй, токтоп тур, эй, санабай тур. Нет, всего лишь столько прошло. Не спеши. Апе окуй. Мейли. Мейли. Эмне болду, мен ачып кетпедим. Он должен домкрат поднять. Ага, көтөрүлүп келатат. Мен көтөрүлүп атам же түшүп атам? Көтөрүлүп атат, көтөрүлүп атат. Все, мне кажется. Да, бийигирээк көтөрүүгө аракет кылыш керек, анткени берки дөңгөлөк батпай калышы мүмкүн. Всё. Виктор, все, минута прошла уже. Апе окуй азыр. Минута прошла. Давай. О, Давай, давай, давай. Бектур, ойлаңыз. Давай, давай, давай. Кырып кетпесин деп ойлаңыз. Ошо ушинтип эле турат. Ничего, не спеши. Эй, Бектур, бул сизге кино эмес, бул жашоо. Так, минута 30 секунд. Жакшы. Молодец. Не спеши. Минута 40 секунд. Карачы, Бектур. Ой, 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 ой. Быстрей. Бектурга бир кол чаап туруңуздар. Апе окуй. Өйдөрөөк көтөрүш керек болуп калды окшойт. А, 2 минуты. Нормально, нормально. 2 минуты 5 секунд. Алып барып койсуңбу? Извините. Жардам бербегиңиз келет атабы? Бураш, бураш жибергиси келет. Давай, бура, бура, бура. Бектур, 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 Бектур. 2 минуты 30 секунд. Апе уже? Да. Ты успей за 30 секунд вот это покрутить и 30 секунд домкрат. Бектур, сен Бектурсуң, унутпа. Бектур, сен Урмат эмессиң, сен Бектурсуң. 40 секунд. Урмат, сен керек болсо кадыр Артында эмессиң. Бектур, да. 45. Уже 3 минуты. Бектур, сизге айтканбыз, бул таймаштарда жылдыздар утпай атат дегенбиз. Ошо туура эле айтыптырсың. Бектур, 3 минут болду. Апей ок. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Катырыңыз, катырыңыз. Катыр, катыр. Катырыңыз. Давай, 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 домкрат еще надо спустить. 7 секунд. Как ты, Бектур? Ага, молодец. Давай, домкрат. Все, не спеши, не спеши. 15, 17, Эй, спеши. 18. А, спеши, спеши тогда. Давай, быстрее, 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 быстрее. Апей. 23 секунды, 24. Бектур! 25, 27, 28. Ну ладно, без машины все равно тебя люблю. Пойдем. Алыпты акырына чейин катты жигит да, мырза да. Кана? Ладно. Чыктыбы, чыктыбы? Болду, иш болду эми, шашпай, кенен, кенен иш болот. Бул домкрат анча эмес туруп. Опа, бул жерде домкрат күнөөлүү болуп калдыбы? Биякта кептин баары домкрат болуп калды э. Кана, биз ишенип аткан жылдыздуу түгөй тилекке каршы мактап койдук эле, ичине суук тийгизе албадыбы. 3 мүнөт 54 секунд сиздердин назарыңыздарда. Ошондо бир да түгөйүбүз тилекке каршы өз айтылган мүнөтүнө жетпей калышты. Бирок андай шартта биз эң аз секундада, эң аз мүнөттө дөңгөлөгүн алмаштырган түгөйгө ачкычын бермекпиз. Эми байкаңыздар, туугандар, биякта кайра эле Калберди 2 мүнөт 39 секунд менен дагы бир ачкыч алып кетти. Ошо менен бүгүнкү оюндун үчүнчү ачкычын утуп атасыңар. Куттуктайбыз, алыстан бекер келбепсиңер. Буюрса, үчүнчү ачкыч силердики. Анан алдыда биз эми уттук окшойт деп кенен отуруп алмай жок. Улан мырза, Бектур мырза, азыр төртүнчү конкурс, үч ачкычтын тагдырын чечебиз, макулбу? Эмне болду, азыр эле кетип ийин атасызбы? Санжар байке, кете берсем болобу дегенде, эмне эле мынча кыйнадыңыз? Үч деле ачкычыбыз бар, төргө өтүңүздөр. Алдыда чечүүчү төртүнчү конкурс. Улуттук телерадио берүү корпорациясында жана Музыка каналында «Түгөйлөр таймашы», бизде жарым финал. Төртүнчү оюнду азыр баштайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, «Түгөйлөр таймашынын» башкы демөөрчүсү биринчи ата мекендик такси, Би такси компаниясы. Би такси компаниясы айдоочуларды кызматташууга чакырат. 2 жыл жаңы автоунаа айдайсыздар, акча таба бересиздер, ал эми 2 жылдан соң автоунаа менчигиңиз болуп калат. Би такси компаниясы менен кызматташыңыздар. «Түгөйлөр таймашынын» экинчи орун ээлеген үй бүлөгө Айтревел компаниясынан Дубайга жомоктогудай жолдомо. Көптү көргөн көп билет демекчи, дүйнө кыдыргыла, Айтревел жардам берсин. «Түгөйлөр таймашынын» үчүнчү орунун ээлеген үй бүлөгө Бихом компаниясынан 300 000 сомдук эмеректер даяр. Бихом компаниясы сиздер үчүн ыңгайлуу жана аябай сонун эмеректерди даярдап койду. «Түгөйлөр таймашынын» демөөрчүлөрүнүн бири болгон Соңкөл конок үйүнө ыраазычылык билдиребиз. Соңкөл конок үйүндө унутулгус даам, мыкты сервис, үйдөгүдөй атмосфера. Баарыңыздарды ресто чайкана Соңкөлгө чакырабыз. Хорошо, когда можно провести время в кругу родных и близких, а семейные обеды – отличный повод объединиться. Скорее спешите к нам, вкусить любимые блюда, приготовленные по-настоящему с душой. Ваш Ресто Соңкөл. Кыргызстанда өндүрүлгөн, дүйнөгө экспорт болгон адал азыктары Тофино момпосу уйларын сунуштайбыз. Тофино жемиш даамдуу маанай. Сүйүктүү көрөрман, мына төртүнчү чечүүчү конкурска жеттик. Бүгүн «Түгөйлөр таймашы», бул жарым финал. Үч ачкычтын тагдырын чечебиз дагы, жеңүүчүнү чогуу тандамакчыбыз. Шартыбыз боюнча, бул көз ирмемге чейин эң аз ачкыч чогулткандар биринчи баштаганга мүмкүнчүлүк беребиз. Эки үй бүлөдө тең, азырынча ачкыч жок. Демек, Бектур мырза менен Улан мырзаны чакырабыз дагы, чикилдештирип туруп, кимиси утулса, ошол биринчи баштайт. Уткандар эс алып турат, макулбу? Анда эмесе? Анда келиңиздер. Улан. Бектурдун үй бүлөсү. Улан мырзанын үй бүлөсү жанагындай эле бир, эки, үч дейбиз. Ким биринчи баштарын аныктап алалы. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Ай, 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 ай. Сиз эс аласыз. Ошондо Айзат, Бектур, келиңиздер, сиздер баштайсыздар. Мына, келиңиздер, орун алабыз, көзүңөрдү таңабыз. Примерять этип ал, Айзат. Отуруңуз, отуруңуз. Смотри. Жок, тийгизсе болбойт экен да, колуң турсун. Ошондой эле, бири бирибизге тиймей жок, башкага башты Нельзя? кармамай жок, ооба, отургучту кармамай жок. Прям по Сүйүктүү центру, э? телекөрүүчүлөр, биз бул жакта тең өлчөдүк. Жалпысынан 2,5 килограмм, 2500 грамм даана эсептеп турдук бул жакта. Азыр биздин шартыбыз баарыңыздарга эле маалым, бир сыйра кайталап өтөлү. Жакшылыкта сөздү кайталап турган жакшы дейт. Азыр көздөрү таңылган бойдон бул түгөйлөр бири бирине ырыскыларын чачат, байлыгын чачат, тапканын чачат, аялы кармайт. Канчалык деңгээлде кармап кала алат, канчалык деңгээлде үй бүлөлүк бюджет кенен ушул 2500 бойдон барабы, байкайбыз. Кимдики эң аз төгүлсө, тагыраак айтканда, таразага койгондо кимдики эң көп грамм калса, ошол түгөйгө биз үч ачкыч беребиз. Анда алкыш арнап коюңуздар. Айзат Айман, сиздин колуңузга бул бошу, Бектур, бул толугу. Анда биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Баарыбыз бирге. Үч, эки, бир, баштадык. Оп, оп. Түшүп атабы? Ооба. Прям так же можешь. Ага. Не спеши. Окей, мощно, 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 мощно. Жакшы. Жакшы, жөнө, Бектур, артка. Азаматсыз, азаматсыз, азаматсыз. Кармайбыз. Так, кийинки отургуч. Ушул отургуч. Акырындан куюп көр, э. Ага. Башка койгон болбойт, колдун гана жардамы менен. Ага, все. Абайла, абайла, акырын, акырын. Ты ближе ко мне, да? Ага. Абайла, абайла, абайла. Эң сонун. Айзат, жөнөңүз. Бизде дагы эки отургуч бар. Акырын. Эң башкысы, акырын. биздин шариктер түгөнүп калбаса экен, эң башкысы. Отурдуңбу? Сейчас, подожди, подожди. Ага. Бияк время эмес, э? Жок. Убакыт жок. Даярсыңбы? Акырын. Так. Давай, точно так же. Ким үй бүлөдө көбүрөөк табат, ким үй бүлөдө көбүрөөк чачат деген маселе бар бул жерде. Бектур, кеттик. Азаматсыздар, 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 жакшы болуп баратат, жакшы болуп баратат. Акыркысы. Ты ко мне ближе, да, поставил? Ага. Все. Акырын, акырын. Ой. Акырын, акырын. Түшүп атат, э, ошого эле? Вроде. Болду, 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 көзүңү ача бериңиздер. Жеттиңиздер, азаматсыздар, азаматсыздар, келиңиздер, чогуу өлчөйбүз. Ченейбиз, ченейбиз. Жаныма келиңиздер, ченейли. Кана, бир кол чаап коюңуздар. Я думала, өлө көп түштү. Граммда турат. Так. 1755. 1 килограмм 755 грамм, браво! 1755, 1755. Улан мырзанын үй бүлөсү, келгиле, кол чаап коюңуздар. Бул жака жылдырып турабыз. Отуруңуз, отуруңуз, мына тагып алыңыздар. Все, мына ровно отур. Дагы эки үчтү кош, ашып кетти. Даана 2500 болду. Улан мырза, кармаңыз, мына биякта сүйүктүүңүздүн артыңызда даяр. Биякка алдыга эмеге жакындамай жок, башка тийгизмей жок, отурушту кармамай жок. Даярбызбы? Анда кеттик. 2500 грамм эң аз кимде болот, ошону байкайбыз. Эң көп кимде калат, э? Кеттик. Үч, эки, бир, баштадык. Так. Келатат, келатат. Асель. Эмне кылып атасың, Асель? Асель, жерге төгүлүп атты. Карасаң, аягына жерге төгүлүп атты. Асель айымдын да көзү таңылуу. Кулак. Кулагы бар. Жакшы экен, жакшы экен, жакшы келатабыз, жакшы келатабыз. Алма жыйнайбыз үйдөн бар. Утпай калса, үй бар, алма жыйнайбыз деп. Кандай сонун берекелүү күздө, баары бышып, бая тоюп турган кезде. Кеттик, алмаштык. Улан мырза, артка барыңыз, артка барыңыз. Аха, келиңиз, отуруңуз, отуруңуз мына. Так, азыр Улан мырзанын бул жагын дагы контролдоп коеюн. Кетти, Улан. Медленно. Бир, эки, үч. Кетип атабы? Кетип атып болуш керек. Атайын жасалган эле булар, аябай жеңил, барбы жокпу көп билинбейт, ошондуктан биздин катышуучулар сурап атышат. Кеттик. Бүтүрдүңбү баарын? Также жанагындай эле ракурста, жана мен жанагындай эле эмеңди кармайсың, мен көтөрөм. Өзүн дагы верификация кылып коеюн. Улан, Улан! Жанагындай эле. Улан! Давай, шашпа, шашпа. Шашпай, миттер. Биринчи акырын төгүп көрсөң. Давай, давай. Ага, все, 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 все. Асель! Ай, колдоочулар, акырын. Мага түшүп атат да. Улан! Карасаң, мындай чувствуй, чувствуй. Чувствую я. Сен мен. Все, все, все. Бар, бар, бар да, бар дагы. Койдума кирип. Же, жакшы, жакшы. Жакшы. Улан мырза, кеттиңиз. Дагы бир отургуч бар. Акыркы отургучуңуз. О, кетти, кумурска кирип кетти ичиңизге. Көргө отуруңуз. Кол менен тийгенге болбойт. Все. Все. Так. Медленно. Бир, эки, үч. Кетип атабы? Кетип атабы, Улан? Кетип атат, акырын, акырын. Давай, жай, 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 жай. Карачы, баарыбыз дыханияны кармап турабыз, демди кармап турабыз. Браво! Бүттү. Бүттү. Көзүңүздү ача бериңиздер. Кана, Улантып алып келген 2500 сомдон мончасы калды эми. Чогуу байкайлы. Келиңиз. Келиңиз. Канча калды? Негизи, Улан, сиз көбүрөөк чачат экенсиз негизи. Ал туура. 1100. 1700. 60. 1763. 1763, браво! 1763. Кийинки үч ачкычтын ээси Калбердинин үй бүлөсү. Чакырабыз, Калбердинин үй бүлөсү, келиңиздер. 1755, 1763. Анда эмесе, сиздерге ийгилик. Келиңиздер, отуруп келиңиздер. Биз даана так 2500 грамм өлчөйбүз. Кана, көзүңүзгө тагып алыңыз, көзүңүзгө тагып алыңыз. Ардактуу биздин күйөрмандар, Калбердин мырза менен Насыйкат айымдын колдоочулары бар болсо, бир демгүч берип коюңуздарчы. Таразачыбыз алдап кеткен жокпу? Бир текшерип коелу. Туура болду. Даана так 2500 00. Келиңиз, Калберди кармаңыз. Мына, бул сиздики. Ылдыраак тартабыз. Бул эң чечүүчү, тийгенге болбойт, тийгенге болбойт. Унчукпай туруңуздар, жардам берүүдү дисквалификация болуп кетпеңиздер, абайлаңыздар. Бул жакта баары калыс, баары так. Отургучка тийгенге болбойт, башына да тийгенге болбойт. Отургучка тийип кетсе болду, жыдыдык дегенди түшүндүрөт. Анда эмесе, үч, эки, бир, баштаңыз. Башка койгонго болбойт, колдун жардамы менен гана. Тосуп атат, тосуп атат. Аябай жакшы, аябай жакшы. Келиңиз. Жок, тийгизгенге болбойт. Ушундай кармаңыз, ага. Туугандар, айтмай жок. Тийгизген болбойт, тийгизген болбойт. Түшүп атабы? Түшүп атат, түшүп атат, баары жакшы. Насихат, эми жөнөңүз. Бизде дагы эки отургуч бар. Аркысы, акырын жардам берели сизге. Отуруп алыңыз ушул жер. Кана, дагы бир дем күч, дем күч, кол чабуулар. Айтмай жок, айтмай жок, акырын отурабыз. Акыркы Айтмай жок. чечүүчү таймаш, чечүүчү конкурс, чечүүчү мүнөттөр. Ким финалга чыгат? Жаман эмес, браво! Кал берди, жөнөңүз, жөнөңүз. Акыркы отургуч. Болдубу? Ага, тийгизген, тийгизмей жок. Тийишкен жоксуң. Биз кал бердик, айттык сизге, Насихат, эми баары жакшы. Ага. Тийгизген болбойт. Насихат, бир аз алысыраак кылыңыз. Вот так тийбегенге. Түшүп атабы? Түшүп атат. Чачпаңыз. Болдубу? Жок. Кал. Эми браво! Эми болду. Көзүңөрдү ача берсеңер болот. Келиңиздер, Анда таразага коелу. Ченейли. Кана. Ченейли, бисмилла. 2174. Ай, карагылачы, карагылачы, урматтуу көрүүчүлөр. Сухой деген ушул го, мындай сухой деген, э. Эй, өздөрү кичинекей болсо дагычы, эч кимге мүмкүнчүлүк берген жок, эч кимге шанс берген жок. Ай, куттуктайбыз. Ой. Деги эле, Урмат мырза, адамдын боюна эмес, оюна көңүл буруш керек. А бул үй бүлөдө духка да көңүл буруш керек. Ошол да. Дух дөө турбай, бир кол чаап Ошол да, коюңуздарчы. бою кичинекейлерге. Сиздерге үч ачкыч. Үч ачкычты Келиңиз. тапшырабыз дагы. Ошондо Биз силерди финалга узатабыз. Браво! Жалпысынан бул жуманын дагы финалисти, түгөйлөр таймашынын жарым финалынын жеңүүчүлөрү Жумакадыр уулу Калберди, Табылды кызы Насыйкат. Баракелде, баракелде. Эң алгач сиздерди куттуктайбыз. Бирок эми албетте эле бизде, билесиздер, пейил кенен, белектерибиз баарына даяр. Биздин демөөрчүбүз бар, таттуу демөөрчүбүз, башкы демөөрчүбүз Тоффинодон Келиңиздер, белектерди бардык жалпы меймандардын катышуучуларды. баарына беребиз. Келиңиз, Бектур, келиңиз, Улан, ортого келип бериңиздер. Оюнубузга катышып бергениңерге, алтындай болгон убактыңарды бөлүп келгениңерге чоң рахмат деп, биздин демөөрчүлөрүбүздүн атынан белектерибизди тапшырып коелу. Жана албетте эле эң алгач убактыңыздарга рахмат. Сиздерге проекттерге ийгилик каалайбыз, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз, баарыңыздарга үй бүлөлүк бакыт тилейбиз. Мындай түгөйлөрдүн мыкты таймашын көргөзүп бердиңиздер. Ал эми сиздерди куттуктайбыз, бир кол чаап коюңуздар. Улан мырза, үй бүлөңүз менен буюрса биз сиздерди кийинки сезондон да күтөбүз. Кийинки сезондо мындан да чоңураак белектер, мындан да кызыктуураак оюндар. Кана, келиңиз, Тоффино сизге. Мына сиздерге. Тоффино бул сизге Калберди жана Бектур, Айзат үй бүлөсүнө. Жана андан сырткары бизде ар бир берүүбүздө өзгөчө жарым финалдык берүүлөрүбүздө финалга жолдомо алган түгөйдү романтикалык бир кечки тамакка жөнөтөбүз. Биздин эң даамдуу демөөрчүлөрүбүздүн бири болгон Соңкөл ресто чайканасына барып, Калбердинин үй бүлөсү бүгүнкү жеңишин жууп майлап келсе болот. Дагы бир ирет кол чабуулар менен сиздерге Соңкөлдүн атынан мына ушундай сертификат тапшырабыз. Жеңишиңер кут болсун, браво! Катуу той бербесеңер да болот. Бул сертификаттын акчасы жетпей калса, Урмат Карачевка чала бергиле. Урматта акча бир багажник. Баарыңыздарга дагы бир чоң рахмат. Ар бирөөңүздөрдү сыйлайбыз, жакшы көрөбүз. Убактыңыздарга рахмат. Чыгармачылыкта ийгиликтерди каалайбыз, бектур үй бүлөдө ийгиликтерди каалайбыз. Баарыңыздардын үй бүлөңүздөрдө береке болсун. Мыкты түгөй экенсиздер. Жана албетте эле кийинки сезондордо сиздерди күтөбүз. Быйыл аябай жакшы жарыш көргөздүңүздөр. 2022-жылы, мен ойлойм, сиздер үчүн сонун бир жемиштүү жыл болду. Эң кеминде жок дегенде Улуттук телерадио берүү корпорациясынын эфиринде болуп, бир жылдыз болдуңуз го. Жана жогоруда айткандай эле, сиздин фанаттарыңыз көп. Кийин мага байланышсаңыз, WhatsApp номериңизди берип койсоңуз, элдин баарына жайып ийели. Биздин миллиондогон көрүүчүлөрүбүз сиздер жөнүндө көп сурап атышат, буюрса. Ал эми финалисттер, ийгилик сиздерге. Башкы белекке бир эле кадам калды. Финалдан жеңсеңиздер, супер финалда гарантия белектерибиз бар. Би Такси, Би Хом жана Ай Travel компанияларынан. Сиздер менен биз коштошпойбуз, кадырлуу күйөрмандар, телекөрүүчүлөр. Болгону бир жумага чейин сак саламатта туруңуздар. Эмки биздин таймаштарда дагы сиздерди кызыктуу оюндар күтмөкчү. Алыстабай туруңуздар. Көрүшкөнчө, бул «Түгөйлөр таймашы». Ей!